Саламатсыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр. Эфирде Ош Берим жаңылтары, анал баруучусу мен Абайнур Башыбеков. Алаш бул күнү катталган окуялардын кыскача түрмөгүнө назар салыңыздар. Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев күтүүсүз ооруканага түштү. Алгабас этик базарында кайрадан чыр жаралды. Ош шаарында курулуш материалдарынын жарманкеси башталды. Айсулуу Тыныбекова дүйнөнүн мыкты балбандарынын рейтингинде 5-чи орун ээледи. Кыргызстандан Нью-Йоркко кетип бараткан учурда президент Алмазбек Атамбаевдин саламаттыгы начарлап, делегация Стамбулга конууга аргасыз болуп, өлкө башчысына медициналык алгачкы кароо жасалды. Бул туурасында президенттин маалымат кызматынын жетекчиси Алмаз Үсенов билдирди. Маалыматка караганда учакта бараткан Атамбаевдин жүрөк тушу ооруп, өзүн жаман сезген. Дарыгерлер карагандан кийин Атамбаевдин медициналык кароодон тереңирээк өтүшү зарылдыгы белгиленген. Мындан улам президент бир канча күн медиктердин көзөмөлүндө болот, деди Үсенов. Эске сала кетсек, Атамбаев баш болгон кыргызстандык делегация Нью-Йорк шаарына Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 71-чи жыйынына катышуу үчүн жөнөп кеткен. Кыргызстандын президенти 17 сентябрь күнү 60 жашка чыгып юбилейин белгилеген. Медициналык текшерүүдөн өтүү зарылдыгына байланыштуу Алмазбек Атамбаев 2016 жылдын 20 сентябрынан тарта кыска мөөнөттө өргүүгө чыкты. Бул жол менен өргүү 2016 жылдын 1 октябрына чейин созулушу мүмкүн. Кордон кагазы уктап соц тармактарда кызуу талкуу жараткан 3 жашар Искак Үсөнов турак жай менен камсыз болушу мүмкүн. Анткени Нью-Йорк шаарына учуп кетер алдында өлкө башчысы наристенин үй бүлөсүн турак жай менен камсыз кылуу тапшырмасын берген. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын мамлекеттик саясат бөлүмү билдирди. Маалыматка караганда Карасуу шаарындагы базарда контейнер алдында жерде уктап жаткан баланын сүрөтү көптөгөн басмаларда жарыялангандан соң президент бул баланы таап, анын үй бүлөсүнө колдон келген жардамды берүүнү тапшырган. Мамлекет башчысынын тапшырмасына ылайык Кыргыз Республикасынын өкмөтү өлкөдө эне менен баланы коргоо маселелерине байланышкан кырдаалды кайрадан терең талдоосу зарыл. Кечээ күнү Ош Бирим телеканалынын Мезгил талап автордук берүүсүнө шаардагы Алгабас тетик базарынын айласында талкуу болуп, тараптар өз чындыгын айтышып чыгышкан. Ал эми бүгүн аталган тетик базарында кайрадан чыр уланууда. Шаар мэриясы базардын дарбазасын темир ширетүүчү менен жабууга аракет кылды. Ал эми аталган жайда соода кылган ишкерлер жергиликтүү бийликтин бул аракетине кандай жооп берет? Кесиптешим Арген Нуров жеринен айтып берет. Эрте менен Алгабас тетик базарына вице-мэр Шухрат Сабиров баштаган мэрия өкүлдөрү келишти. Алар Ош облустук райондор аралык соттун чечими менен базардын дарбазаларын жабышмакчы болушту. Алгач базар директорунун иш бөлмөсүндө жабык эшик артында сүйлөшүп, журналисттерди киргизишкен жок. Мына көрүнүп тургандай, азыр базар жетекчилиги менен ошо мэриянын өкүлдөрү сүйлөшүү жүргүзүп атат. Азыр бул жерде кандай сүйлөшүү жүргүзөт? Баягы соттун чечими кандай аткарылат азырынча белгисиз. Бизге мэриядан кабарлады, азыр сүйлөшүү бүткөндөн кийин анан жооп беребиз, деди. Бир топ убакыттан соң вице-мэр менен базар директору эмнени сүйлөштү? Соттун чечимин тараптар кантип мунаса менен аткарууга макулдашты? Мына ушуларды билүү үчүн вице-мэрге микрофон сунуп, бирок жооп ала албадык. Ошон интервьюлер болду. Айтпайм интервью. Түшүндүңбү? Айтпайм. Интервью. Неге? Бербейм интервью. Ал эми базар жетекчилиги ишкерлердин убактылуу иштеп туруу суранычын мэрия кабыл албай, күч менен базарды жабууга өттү дейт. Жабасыңар деп неме кылып атат? Эч кандай негиз болбой атат жапканга. Ушинтип азыр өзүбүз күчкө салып сварка кылабыз деп айтышып атышат. Кайрылабыз, кайрылчу жерге кайрылабыз уже. Болбой калды уже. Бизге эч кандай мүмкүнчүлүк жок. Мүмкүнчүлүк бербей атышат. Ал арада Ош мэриясынын бир нече өкүлдөрү базардын дарбазасын темир ширеткич менен жабуу аракетин өттү. Бирок соодагерлер алардын аракетине каршы чыгышты. Мыйзам боюнча соттун чечимин сот аткаруучу гана аткаруу керек деген жүйө менен тараптардын ортосунда чыр чыкты. Жана соттун актысы мыйзамдуу күчүнө киргенге чейин Ош шаарынын Амир Темур көчөсү 123 Дарын жагыш Алгабас базарын менчик ээси Бурханов Токтош автоуна базарын иштетүү убактылуу токтотууга турулсун деп атат. Убактылуу токтотууга турулсун деп атат. Соттун чечими чыкканга чейин. Мэрия өкүлдөрү тетик базар убактылуу ишин токтотсун деген 8 сентябрдагы соттун чечимин жүйө келтиришип, базар ишин улантуу мыйзамсыз десе, ишкерлер 2 сентябрда сот чечими чыгып, базардагы соода иштерин улантса болот деген пикирди карманышты. Мындан 2 жыл мурун ушул базарды жапканда
Мэрия, эгер де бизге муниципалдык территорияда жаңы базар ачып берип, контейнерлерди ошол жерге бекер көчүрүп барып берип, орунду бергенде биз барат элек. Биздин акчабыз Бурханов токтошко түшпөй, мэриянын чөнтөгүнө эмесине бюджетине түшсө, биз ыраазы эле болот элек. Андай болдубу? Андай болбостон биздин бардыгыбызды КБК-дагы жаңы ачылган Кудайберди деген базарга, бирөөнүн жеке менчик базарына көчүрүп барды. Туурабы? Бардыкпы? Бардык. Канчадан сатылды контейнерлер? 10 000, 12 000, 15 000 долларынан сатылды. Эмнеге аны унчукпайсыздар? Базар ишкерлери каршы болуп жатып, акыры дарбаза жабылбай калды. Соодагерлердин соттун өкүлүсүз, шаар бийлигинде базар ишин токтотууга укук жок деген нааразылыгына мэриядан сот аткаруучу да базарга келди деп жооп беришти. Бирок сот органынан келип, эч ким сот чечимин тааныштырган жок. Жаптыруу убагында соттун өзү эле келиш керекпи же сөзсүз мэриянын өкүлдөрү келиш керекпи? Бизге кат менен кайрылганда, ушуну көзөмөлдөп бериңиз деп. Ким кайрылган? Санэпстанциядан кат келген. Şunda bol ota, UD'ye kat yazgan, nereye kat yazgan, hiç kanday dokument yok, dokument körsötpöy, sot çeçimi atkırıp aytat dep durup, şunda bizge katmen karın, oşo sebepten kelip, oşo situasiyanı yelge bir ıngaylu jağı menen çeçip berelip keldik de biz. Eske salsak, tetik bazardagı çır 2014 jılı baştalgan. Mamlekettik Ekotek inspeksiya bazarda ekologiyalık, teknikalık şartı naçar dep sotko bergen. Бул иш жогорку сотко чейин жетип, базар ээлеринин пайдасына чечилген. Жакында шаардагы санитардык эпидемиялык көзөмөл кызматы кайрадан сотко берген. Базар ээлери жакында жардам сурап, өкмөт башчысы Сооронбай Жээнбековго кайрылаарын айтышты. Арген Нуров, Мирлан Орманов, Ош Бирим жаңылыктары. Кыргыз балы дүйнө элине таанылат. Бул максатта Ош облусунун Каракулжа районунда атайын эл аралык бал фестивалы өткөрүлдү. Ага өлкөнүн бардык аймактарынан таза эч кандай кошумча сырьё коштолгон табигый балдар коюлуп, аны кантип чет өлкөгө экспорттоо зарылдыгы айтылды. Негизинен бал чарбачылыгы кандай өнүгүүдө? Гүлмайрам Рахманбердиева кызыгып көрдү. Бул жолу экинчи ирет өткөрүлүп жаткан эл аралык бал фестивалына өлкөнүн бардык аймактарынан коноктор келишкен. Алардын арасында алыс жолго карабай өз товарларын көргөзмөгө койгон Жалал Абад облусунун Каралма токой чарбасынын балчылары да бар. Бир канча жылдан бери бул тармакта алектенип келген Шайынбек Бакаев жылына 10 тоннадан бал өндүрсө, быйылкы жылы анчалык деңгээлге жетпеди. Ага карабастан өз ишмердүүлүгүн токтотпой алга сүрөдө. Карамагымда 400 балчы элек бар. Биз жылга ушул өндүрүлгөн балдын бардыгын сапаттуу балды Кытай мамлекетине сатабыз. Ал жерде Улучат деген одан бар, оданда бизге кыргызстандыктар үчүн жүнгө Кыргызстан базары ачылган. Ошол жерде менин 3-4 өкөнүм бар. Такай ошол жерге апта сайын 1 тоннадан бал киргизем. Кудайга шүгүр бардыгы ушул табигый жакшы бал болгондуктан Кытай эли муну жакшынакай ушул сатып алып атат биздечи. Ал эми бал алуу үчүн балчылар ары менен мыкты мамиледе болуусу шарт. Антпесе арыларда өзүнчө бир мүнөздүү. Жашынан тартып өмүрүнүн жарымын бал чарбасына арнаган Абдычапар мырза арыларга үй бүлөсү менен жакшы мамиледе. Арыны мени кайнатам кылган. Кайнатам азыр 86 кирди эле. Кайнатам бакыбат ары карайт эле. Мен азыр үйлөнгөнүмгө 38 жыл болгон болсо, 38 жылдан бери мен карайм, балдарым карайт, хаммасы ары карайт. Жаш биринчи сыныптагы балдарым ары карайт. Бул аялым. Аялым ам карап турат. Бизде мен аял, мен эркек деп эмес, хаммасы арынын ичине кирип кетет. Балдарыбыз ам кичине гана туулдумбу, 2 жашар, 3 жашар бизден кирип кете берет. Чакса жыйлап коёт, анан кете берет. Арынын бал эле эмес, чаккандагысы да ден соолукка пайдалуу. Бирок арыларда адамсымал кимге кандай мамиле жасаарын билишет. Ары бул абдан табиятына назик болгондуктан тынчтыкты жана тазалыкты сүйгөн жаныбар катары эсептелинет. Эгерде бул кармаганда катуураак добуш чыгып же кыймылдап кетсе, анда ошол адамды чагып алышы же талап кетиши толук ыктымал. Бал берүүчү арылар атайын тандалып алынат жана ар мезгил сайын тиешелүү шарттарга жылдырылат. Балдын сапаты жана түсү ары татыган гүл чөптөргө байланыштуу. Андыктан бал табигый чөптөрдөн даяр болгондуктан анын дарылык касиети да күчтүү. Өзгөчө биздин өлкөдө даярдалып жаткан табигый балдар чет мамлекеттерде баалуу. Бирок жөнөкөй дыйкандар чет жактарга балды кантип сатаарын билбей убара. Өзүбүзгө алып барсак болот, бирок ошонун шартын билбейбиз биз. Бизге ошо түшүндүргөн адамдар болбоду, же болбосо мал жактан келген инвесторлор түз биздин өзүбүзгө келип туруп кандай түшө албай атат да. Ортодогу ошо алып сатарлардын күнү өтүп атат азыр.
Экинчи жолу өткөрүп жаткан эл аралык бал фестивалы дал ошол бал өндүрүүчүлөрдүн көйгөйүн көтөрүп, балды башка жактарга сатууга жол ачат. Андай болсо өндүргөндөрдүн да өлкөнүн да экономикасы үчүн чоң жылыш болот. Паста сатуулар баштылган. Буга чейин Кытайга дагы үлгүлөрдү жөнөткөнбүз. Негизинен жакшы чыгып атат. Бир нече диплом эмелерди алышкан байгелерди. Анан быйыл октябрда Каракулжандын балын Жапонияга жөнөтүп атабыз. Ал жерде дагы көргөзмөгө катышып, ал жерде Жапониянын эли дагы кызыктар болуп атат. Ал жерде жакшы өтсө, буйурса Жапониядагы сатууга бир жол ачылат. Фестиваль бир эле балчылардын эмгегин колдоостон, аймактардан келген таланттуу жаштардын чыгармачылык иштерин да өнүктүрүүгө багытталды. Гүлмайра Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Берим жаңылыктары. Кыргызстандын авиациясында биринчи жолу үзгүлтүксүз Бишкек Кашкар Бишкек рейси ачылды. Бул тууралуу эл аралык Манас аэропортунун маалымат кызматы билдирди. Анын айтымында каттам жумасына дүйшөмбү, шаршемби, жума күндөрү каттайт. Бишкектен 19:40 учуп, мөнөт 2 саатка созулат. Бишкектен Кашкарга Кыргызстандын Air Manas авиакомпаниясынын Boeing 737-800 учагы менен каттайт. Чет жактарда 745 000 чамалуу кыргызстандык иштейт. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Агылайык, быйылкы жарым жылда Орусияда жүргөн кыргызстандыктардын саны 574 843. Министрлик 1992 жылдан бери 525 000 кыргызстандык Орусиянын жарандыгын алганын кошумчалайт. 19 сентябрда парламенттин профилдүү комитети миграция маселесин талкуулап жаткан кезде Тимдин орун басары Азамат Өсөнов четте 1 миллиондон ашуун кыргызстандыктар иштеп жүргөнүн, алардын ичинде 300 000 чамалуусу Москва облусунда экендигин билдирген. Ал эми мамлекеттик статистика комитетинин маалыматы боюнча мекенден чет жакта иштеп жүргөн кыргызстандыктардын саны 130 000'den 200 000'ge çeyin jetet. Üstüzdögü yılдın 7 ay içinde çet jaktardan 171 kırgızstanlıktın sögü gelgen. Mamlekettik migratsiya kızmatı tastıktanday, bulardın içinden 94'ün Manas aeroportuna, 18 sögü Ош aeroportuna uçak menen alınıp gelingen. Kırgız-Kazak çekerasındagı Akjol bekit arkılı 38, Çaldıor bekit arkılı 11 mekendeşizin sögü gelgen. Ошондой эле Чоңкапка өткөрүү бекети аркылуу 7, Актилек бекети аркылуу 1, Торугар чек ара бекети аркылуу 1 кишинин сөөгү алынып келинген. Өткөн жыл жалпысынан болуп сыр жакта жашап иштеп жүргөн 314 кыргызстандык жарандын сөөгү алынып келинген. Ош шаарында курулуш Юкстрой 2016 жана энергетика жана жарык кылуу Юкэнергия 2016 көргөзмөлөрү башталды. Кыргыз өкмөтүнүн колдоосу менен ишке ашып жаткан жарманкеге Россия, Казакстан, Түштүк Корея, Кытай, Германия жана Канада сыяктуу 7 мамлекеттен 20дан ашык курулуш компаниялары келген. Чет элдик жана ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн колунан чыккан курулуш материалдарынын жарманкесине кабарчыбыз Айчүрөк Каниев кызда катышып келди. Азамат Кененбаев Казакстандан Алпроф Аврора жоопкерчилиги чектелген коомунун Бишкек шаарындагы филиалынан келген. Ал бүгүнкү көргөзмө жарманкеге аркандай имараттарды кооздоо жана жаан-чачындан сактоо үчүн колдонулуучу материалдарды алып келген. Айтымында жаңы стилде жасалган үйдү коргоочу бул материалдар имаратты көп убакытка чейин эскирбей сакталып турушуна жардам берет. Вентилируемый фасад деп коет. Азыр бардыгы жылдан жылга өзгөрүп келатат. Мына вент фасад деп коет, ламели. Ар бир зданиянын, ар бир курулуш эмелердин сыртына колдонулчу материалдар. Вот ламели деп коет. Анан эшик терезе, стоечно-ригельный деп коет. Болгон ошо эшик терезе жанагы зданиялардын сыртына колдонулчу материалдын бардыгы ошо бизден чыгат да. Үчүнчү жолу уюштурулуп жаткан жарманкеге өлкөнүн бардык облустарынан жана чет элдик 7 мамлекеттен 46 курулуш компаниялары келишкен. Мында интерьер, жылытууга керектелүүчү каражаттарды, эшик терезе жана башка курулушка керектелүүчү каражаттарды табууга болот. Уюштуруучулардын айтымында иш чара ар кайсы мамлекеттердин компанияларынын ортосундагы профессионалдык маалымат алмашуу менен катар өнөр жай, курулуш жана энергетикалык сектордагы бизнес алакаларды түзүү багытын көздөйт. Өндүрүүчүлөр өздөрү кызыгып, өздөрүн өндүргөн товарларын, өздөрү өндүргөн ошол техникаларын, курулуш техникаларын, жарыктандыруу оборудованияларын алып келип, азыркындай кылып элге туура түшүндүрүп, тааныштырып, анан ошол жерде киши жана орто ошондой жалпы ошондой эле бизнес өкүлдөрү менен
Бул жерде келишимдер түзүп, ошол келишимдердин негизинде ушул жаңы материалдарды, заманбап материалдарды, заманбап оборудованияларды, заманбап техникаларды ушул биздин шаарыбыздын өнүгүү өсүшүнө, ошондой эле курулуш тармагына колдонулушуна ушул жерде шарт түзүлүп жатат да. Курулушка керектелүүчү жаңы материалдар тууралуу маалымат алуу үчүн бул жайга жергиликтүүлөр келишкен. Бул өз кезегинде ар бир курулуш компаниянын келген конокко өзү өндүргөн продукция тууралуу кенен маалымат берүүгө мүмкүнчүлүк түзүп берди. Мына карап көрсөңүздөр, момундай фасадный материалдар, мунун ар кандай түрлөрү бар, цветной түрү бар, фактурный түрү бар, анан серый универсальный түрү бар. Назначениялары ар кандай болот. Мисалы үчүн үйдүн ичинен, сыртынан, фундаментке, сыртындагы фасадка, межкомнатный перегородкаларга универсальный, как универсальный катар, материал катары, краскетканыбыз болсо, европейский, итальянский линияда краскетебиз. Материалдын өзүнө 30 жыл гарантия беребиз, краскасына 10 жыл гарантия беребиз. Көргөзмө Жарманке 2 күнгө созулат. Ал күн аралыгында калуучулар келип, чет элдик жана ата мекендик жабдуулар жана курулуш материалдарынын жаңылыктары менен таанышып, керектүү буюмдарды сатып алып кетишсе болот. Айчурок Каныбек кызы Самат Сайдамат уулу, Ош Берим жаңылыктары. Түштүк аймагында бир топ жаратылыш парктары, коруктар эл аралык уюмдардын негизинде оңдолуп түзүлүп калыбына келтирилүүдө. Өлкөдө токой чарбалар тарабынан жазылган түрдүү долбоорлор фондун финансылык колдоосуна арызып жатат. Мындай маалымат глобалдык экологиялык фонддун өкүлдөрү Ош жана Жалал Абад облустарындагы мамлекеттик табигый коруктардын жаратылыш парктарынын кызматкерлеринин башын бириктирген тегерек столдо маалым болду. Анда кичи программада гранттарга долбоорлорду жазуу менен мамлекеттик маанидеги экологиялык коруктардын абалын жакшыртуу боюнча маселелер талкууланды. Бүгүнкү максатыбыз ошол биздин программанын негизги 5 багыты болгон биокөптөрдүүлүктү сактоо, жерлердин деградациясын алдын алуу, климаттын өзгөрүшүн кесепеттерин жумшартуу, эскирген пестициттерди колдонууну азайтуу, трансчегаралык сууларды коргоо, мына ушул багыттар боюнча иштейт. Бүгүн өзгөчө биз ошол биокөптөрдүүлүк багытындагы иштер көбүрөөк аткарылат да. Бунда демек Карашыра улуттук жаратылыш паркы, Кыргыз Ата улуттук жаратылыш паркы, андан сырткары Кулун Ата мамлекеттик коругу. Мына ушул коруктун айылына тегерегиндеги жергиликтүү тургундарга ушул финансылык колдоо көрсөтүлөт. Ал эми кезекти дүйнөдө болуп жаткан окуяларга беребиз. Конго Демократиялык Республикасында оппозиция өкүлдөрү менен укук коргоо органдарынын кагылышында 50'den ашуун адам каза болду. Бул тууралуу чет элдик маалымат булактары жазып чыгышты. Маалым болгондой 19 сентябрь күнү каршылык акциясына чыккандарга көздөн жаш агызуучу газ колдонулган. Акциянын катышуучулары өлкөнүн азыркы президенти Жозеф Кабилге нааразычылык билдирип чыгышкан. Алар президенти бийликти сактап калуу үчүн аракет жасап жатат деп айыпташууда. Жозеф Кабил конституцияны өзгөртүп кийинки мөөнөткө калышы мүмкүн деген нааразычылыктар менен оппозиция көчөгө чыккан. Эскерте кетсек, аталган өлкөдө президенттик шайлоо ноябрь айына белгиленген. Өлкө башчысынын кызматына негизги талапкер катары 2001 жылдан бери өлкөнү башкарып келе жаткан азыркы президент аталып келет. Ал эми ага каршы талапкер Моис Катуми президенттик такты талашууда. Президент Башар Асад режиминин куралдуу күчтөрү жарашуу жараянын токтотуу боюнча билдирүү таратты. Билдирүүдө айтылгандай, сириялык режимдин каршылаштары бир нече сапар элдешүү тартиптерин бузган жана жарашууну жаңы кол салуулар үчүн мүмкүнчүлүк катары пайдаланган. Дамаск мындай көз карашын Орусиянын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын ыкчам башкармалыгынын башчысы Сергей Рудскойдун билдирүүсүнөн кийин ачыкка чыгарды. Орусиянын коргоо министрлиги бир тараптуу элдешүү режимин сактоо маанисиз болуп калганын айткан. АКШ мамлекеттик департаментинин өкүлү Жон Кирби 19 сентябрда Вашингтон сириялык командачылыктын билдирүүсүнө байланыштуу Орусия тараптан түшүндүрмө күтүп жатканын билдирген. Ал Орусия Дамаск режими үчүн ук атышпоо боюнча жоопкерчиликти алганын баса белгиледи. Он жетинчи сентябрда Нью-Йоркто жана Нью-Джерсиде болгон жардыруулар үчүн шектелип жаткан 28 жаштагы Ахмад Хан Рахами кармалды. Расмий маалыматка караганда, теги уугандык акшы жараны Рахами Нью-Джерсидеги Линден шаарында полициячы менен угатышуудан кийин жаракат алып, колго түшүрүлдү. Аны тез жардам машинасы алып кеткени маалымдалууда. Нью-Йорктогу жардыруудан 29 киши жараланган. Рахамиге 19 сентябрда издөө жарыяланып, анын сүрөтү жер жерлерге таркатылган. Тергөөчүлөр маалымдагандай, колго жасалган бомба спорт дүкөндөрүндө сатылган таннерит деген зат менен дүрмөттөлгөн. Ошондой эле ал бомба Бостон марафону учурунда колдонулган жардыргычтарга окшош болуп чыкты.
Түндү Корея бийлиги спутникке коюу берүүгө ыңгайлашкан ракеталык кыймылдаткычын сыноодон өткөрдү. Кореянын борбордук телеграфтык агенттиги маалымдагандай, сыноого көз салып турган Түндү Кореянын лидери Ким Чен Ын окумуштууларга жана инженерлерге кыска аралыкта спутник ракетаны учурууну тапшырды. Маалыматка караганда кыймылдаткыч орбитага тынчтык деңгээлде жерге байкоо салуу үчүн космикалык аппаратты алып чыгууга жөндөмдү. Кениян билдиргендей сыноолор илимий гана максатты көздөйт, бирок Сеул жана Вашингтон континенттер аралык баллистикалык ракетаны даярдап жатышат деп шектенет. Чечен Республикасынын башчысынын милдетин аткаруучу Рамзан Кадыров чечен аялдарынын күнүнө карата Грозныйдагы София сарайында майрамдык иш-чара өткөрдү. Бул тууралуу РИА Новости жазып чыкты. Майрамдык иш-чарага Кадыров найза кылыч көтөрүнүп, жоокердин кийимин кийип келди. Сарайга жүздөгөн кыздар менен белгилүү айымдар чогулушкан. Чечен аялдары илим, маданият, саламаттык сактоо жаатында жана коомдук иш-чараларга активдүү катышып жаткандыгы бизди кубандырат. Мен бардык чечен аялдарын жылуу куттуктап, баарына гүл тапшырам. Ал эми кечки асманды майрамдык салют кооздукка өлөдү деп Рамзан Кадыров өзүнүн Instagram баракчасына жазып чыкты. Чечен аялдарынын майрамы 2009 жылдан бери сентябрь айынын 3-чү жекшембисинде майрамдалып келет. Майрам Кавказ согушунда каза болгон 46 аялдын урматына жарыяланган. Бүгүн Кыргызстанда ишкерлер күнү. Ага карата Ош шаарынын экономикасына салым кошуп, ишкерлик менен алектенип келген жарандар Ош шаардык мэриясынын ардак грамотасы жана акчалай сыйлыктар менен сыйланышты. Анда жергиликтүү бийлик ээлери түрдүү тармакта иш алып барган ишкерлердин өлкөнү өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн зор экендигин билдиришти. Расмий сыйлык тапшыруудан кийин салтанаттуу кечени катышуучулардан концерттик программа тартууланды. Статистикалык маалыматтарга таянсак, Ош шаарында 26 000 ишкер болсо, алардын 130 ири компаниялардын өкүлдөрү. Ошол ишкерлер күнүнө карата Ош шаарынын мэриясынын ошол биздин мэрибиздин Айтматов Тентибаевдин демилгеси менен уюштурулуп, ушу бүт Ош шаарында бүт ишкерлери чыгарып, өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды билдирип, ошол кандай бир көйгөйлөр болбосун Ош шаарында ар дайым ушу ишкерлер башын көтөрүп бизге жардам бергендер. Ошол алар ушул биздин экономиканын ыйгарым укуктуу өкүлү катары биздин ушул божомол өкмөттөн берген тапшырмаларды ар дайым бизге ошол салымдарын кошуп биз үчүн өтө бир чоң бир маанилүү деп айтып кетсек болот. Жаштар саясаты аракетте. Дал ушундай аталышта тергөө стол аймактагы активдүү жаштарды бир жерге топтоду. Youth of Ош коомдук бирикмеси тарабынан уюштурулган иш-чарага Кыргызстандын 7 облусунан жаштардын өкүлдөрү жана бейөкмөт уюмдар катышышты. Алар жаңы каралып жаткан жаштар саясатынын мыйзам долбоору менен таанышышып, сунуш пикирлерин билдиришти. Уюштуруучулардын дагы бир максаты бардык жаштар менен иштеген коомдук бирикмелер жана бейөкмөт уюмдардын башын бириктирип, жаштар ассоциациясын түзүү болуп саналат. Ал эми жаштардын кызыкчылыгы үчүн иштей турган мыйзам долбоору даярдалгандан кийин жогорку кеңештин каралышына жөнөтүлмөкчү. Бул мыйзам долбоору албетте бул жаштар үчүн мүмкүнчүлүк берет же мүмкүнчүлүктөрүн чектейт. Ар бир эле мыйзамды алсак, ошондой эле бул бүгүнкү мыйзам долбоорунда мына жаштардын бүгүнкү талаптарын угуп, ошонун негизинде иштелип чыгып атат. Ошол мыйзамдын негизинде анан стратегиялар, ошол мыйзамдын негизинде программалар иштелип чыгат да. Бул ар багытта, бул билим берүү багытында, жаштарды тарбиялоо багытында көбүрөөк. Айсулуу Тыныбекова дүйнөнүн мыкты балбандарынын рейтингинде 5-чи орунду ээледи. Жаңыланган тизми Олимпиада оюндарынын жыйынтыгы менен түзүлдү. Балбан кыз Айсулуунун бул жетишкендиги кыргызстандык кыз келиндер арасында күрөшү боюнча мыкты жыйынтык деп эсептелет. Белгилүү эсе кыргызстандык балбан Айсулуу Тыныбекова Риодогу жайкы Олимпиада оюндарында 5-чи орунду ээлеген. Ал 58 кг чейинкилер арасында белдешке чыгып, коло медаль үчүн күрөштө индиялык атаандашына саналуу мүнөттөр аралыгында жеңиштик колдоон чыгарган. Сиздер Ош Билим жаңылыктарын көрдүңүздөр, алдыда МК деген кеп жана барай менен таанышасыңар. Мен сиздер менен коштошом, жагымдуу жаңылыктар менен учурашалы.